Вести с Дагестана. Сөйлей мағач қала. Таң яқшы болсын, құрметлі радио тыңдаушылар. Сізін үшін құмық тілде үрлеген берілішлерін башлайбыз. Эфирде «Яңылықлар» деген баялық программа. «Яңылықлар» деген баялық программа мағаш қалада Вести каналыны 100.3 FM, Радио России каналыны 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Хасавюрт шаарда 101 FM радио толкунуна үрлө. Микрофонун алдына редактор Нухиба Матова, режиссер Аида Хасанова. Москвага ишчи сапар эткен Дагыстандын башчысы Владимир Васильев Темирказы Кавказынын аслуу өсүү хакына деген темага байлаулуу болуп, Россия Федерацияны Хисап Берүү Палатасына өткөрүлгөн сессиянын барышына ортакчылык эткен. Өзүнүн баялыгына Васильев тамамланмаган курулушунун объектлерин кемитүүнүн жаңы кайдаларын жашоого чыгармак үчүн Дагыстан азыр экени хакында билдирген. Ол эскергени эмек 2019 жылда курулушу тамамланмаган 82 объектни курулуш ишлери жаңыртылган. Болуп турган халны адамлар аңлайганына мен сүйүнөмүн. Олар бардык курулушлар, өздөр, уланы яштары үчүн экенин аңлайлар. Шо болсо, жамияттагы халны алыштыра, деп эскерген республиканын жол башчысы. Владимир Васильев өзүнүн сөйлөгүнүн акырында өткөрүлгөн ишке эрине баа бермек үчүн Россия Федерациянын Хисап Берүү Палатасынын жол башчыларын Дагыстанга чакырган. Жооп хисапта Россия Федерациянын Хисап Берүү Палатасынын председатели Алексей Кудрин билдиргени эмек, Дагыстанга этилежек сапарынын болжолу юук күлөнү ичинде мекелли боложок. Дагыстандын өкмөтүнүн председателинин заместители Абдумусим Абдумуслимов республикада экология деген милли проектни жашоого чыгарууга байлаулуу болуп, проект комитетинин кеңешин өткөргөн. Кеңештин барышында Дагыстан Республиканын табий байлыктар жана экология министри Набиулла Карачаев Дагыстан Республиканын халк жыйынынын аграр политика жана табий коллоо маселелерин карайган комитетинин председатели Асият Алиева Дагыстан Республиканы Ормалык хозяйство комитетинин председателинин бошторун замалыкка күтөгөн Вахап Абдулхамитов ва өзге хас вакиллер ортакчылык эткен. Кеңештин ортакчылары 2019 жыл үчүн экология деген милли проектни өлчөүнө Дагыстан Республиканы регион проектлерин жашоого чыгаруунун натыйжалары хакында баялык берген. Ондон кайра да кеңештин барышында Дагыстан Республикада экология деген милли проектни жашоого чыгаруу менен байлаулуу проект комитетинин составына алышынуулар этилген. Кеңештин натыйжаларын чыгара туруп, вице-премьер кеңештин ортакчыларына милли проектни өз заманына жашоого чыгармак үчүн регион проектлерин эсселерине ва исполнительный акимликтин органдарынын жол башчыларына жооплу болмокну эске салган. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз. Бүгүнлөрдө Дагыстан Республиканы вакиллери Харлысыз Патшалыкланы бирлигинин атынан тергөөчүлөрүн группасынын составына болуп, Азербайжан Республиканы Милли Мажлисинин кезиксиз шайлоолоруна ортакчылык эткен. Тергөөчүлөрүн 19 вакилден курулган Дагыстан группасына Дагыстан Республиканы халк жыйынынын председатели Хызри Шыксаитов башчылык эткен. Группанын составына Россия Федерациянын федерал жыйынына Патшалык Думасынын депутатлары Мурат Хажиев, Заур Аскендеров, Абдулхамид Эмирхамзаев, Республика парламентинин вице-спикери Камиль Давдиев, Дагыстан Республиканын шайлоо комиссиясынын председателинин заместители Багауттун Усаев, Дагыстан Республиканы халк жыйынынын депутатлары ва өзге хас вакиллер болгон. Азербайжанга ар түрлүү халкара курумдардан тергөөчүлөр келген. Шулардын арасында Европа Советинин парламент ассамблеясы да болгон. Дагыстан делегациянын вакиллери халкара тергөөчүлөр сапта Баку шаарында Азербайжан Республиканы Гунип, Хачмаз ва
Гусар районларына жерлешкен сайлау участокторуна болгон. Сайлаулар умуми, герти ва туура тауыш берүү кайдада жүрүлген. 125 мандатынын ордуна 1500ге жуук кандидат болгон. Тергөөчүлөр токтоштурганы эми, сайлаулар аслуу алда республиканын сайлау законуларын ва халк ара ыктыярларынын талаптарын саклап өткөрүлгөн. Республикада Дагыстан Республиканын халк жыйынынын жанындагы Яш Өрүм парламентине жамият совети курулажак. Шуакта Баялык агентликке парламенттин пресс-клубунан билдирилген. Жамият советин курган септечилери билдиргени эми, Яш Өрүм парламентине запас хисабындагы кандидатлар шулай да Дагыстанда дайым жашайган 18 жылдан баштап 35 жылдык чагындагы жайыл ватандаштар Яш Өрүм парламентине жамият советинин члендери болмага болот. Совет Дагыстан Республиканы халк жыйынынын председатели Хызри Шыксаитовнун буйругуна көрө Дагыстанда Яш Өрүм парламентаризмини өсүүнө ва региондун Яш Өрүм парламент аракетинин жамият кулукчуларына көмөк этмек муратта курулушат. Яш Өрүм парламентин курууда ар түрлүү себептерге көрө көп саналдагы пагмулуу ва актив яш өрүмлөр парламенттин составына кирмеге болмаган. Шолойлорду ишке кушамак ва өз ойларын жашоого чыгармага көмөк этмек үчүн Яш Өрүм парламенттин жанына жамият совет курула деп эскерген Дагыстан Республиканы халк жыйынынын жанындагы Яш Өрүм парламенттин председатели Сергей Никитин. Яш Өрүм парламенттин жамият советине кирме сүйөгөнлөр февраль айына онунан башлап 22-сине ерли арза кагаздар ибермеге болот. Анкетага не де арза кагазга кол салынмаса кабыл этилмежек. Яңылыклар деген баялык программаны давам этебиз. Юрт Яш Өрүмлөрүн Россия Союзу Дагыстанына юрт топураклага башчылык этүүнү практикасына байлалуу билимлерин арттырууну курсларын өткөрмө көз алга тутканы хакында билдирген. Республиканын Яш Өрүм министрлигини пресс-клубунан баялык агентликке билдиргени эми юрт топураклага башчылык этүүнү практикасы деген билимин арттыруу программада юртланы жолбашчылары, жерлик өз управленияны специалисттери, хакимдиктин органдарынын вакиллери ортакчылык этишет. 2 айнын узагына ортакчылыгы 3 түрлү масалага көрө дарслар жүрүлөт. Шолай масалалардын арасына жерлик ватандаштарды юрт топуракларын безендирүүгө, пачалык программаларга көрө финансылаштырууга кушамак ва далапчылык менен бирге иш көрмөк кире. Программада ортакчылык этмек сүйөгөнлөр июнь айынын 15-и болгунча электрон адреске көрө арза кагаз жибермеге болот. Маашкалада Игитлер план лакырлашуу деген бүтүн Россия проект иш көрмө башлаган. Проектни өлчөүнө Яш Өрүмлөр Россия Федерациянын игити, Россиянын Федерал Амалдык Кулугунун полковниги Вячеслав Бачаров ва отставкадагы генерал-полковник Сергей Макаров менен жолуккан. Күч структураларынын атказанган вакиллери республиканын Яш Өрүм насосу булаңы лакырлашууну барышына өздөрүнүн иши хакында кабарлаган. Макаров лакырлашууну барышында халиги заманы Россияда акыл берүүнү, үйрөтүүнү ва педагогиканы асылуу хакында айткан. Соңуна ал Яш Өрүмлөр өздөрүнүн насихатчыларынын жолбашчылыгы менен башлап өздөрүн кичи ватаана, соң болсо саулай өлкөгө пайда келтирежегине инанганын билдирген. Өз кезегинде Вячеслав Бачаров жыйылганларга 2 видеоролик көрсөткөн. Бир видеороликке улуу ватан дауда дау болгон жерлердин сураклары жыйылган. Экинчисине буса, 2-нче дүйнө даунун натыйжалары хакындагы Американын Бирлешкен Штаттарынын ватандаштарынын суроолорго жоопторлору топтолгон. Америкалыклар даунун натыйжалары хакында барда аголатларын түз айтмайлар. Шу саялы, ар түрлүү өлкөлөр түрлүү-түрлүү кайдаларда баялык берегене байлалуу болуп, биз өзүбүздүн улуу аталарыбыздын котчак иштерин бир заманына да унутмага түшмөйбүз, деп эскерген Бачаров. Шобуса, башка өлкөлөр, биз
совет халк дауда утканны көтерип болмайганын аңлата, деп кошкан Макаров. Игиттер булан лакырлашуу деген проект Россия Федерацияны игиттерин белгили этмек муратта өткөрүлдү. Кеткен жылда шүлөй 20-дан артык жолугуулар өткөрүлгөн. Шуну булан бүгүнкү жаңылыктар деген баяндык программаны тамамлайбыз.